Энергия өнөмдө өчү системалар менен кайра жанма энергия булактарын пайдаланууга киргизүү. Бишкекте 20га жакын компания өздөрүнүн жашыл ноу-хауларын тааныштырды. Бул жашыл долбоорлордун негизине электр энергиясын, жылуулук менен сууну жана башка ресурстарды өнөмдөөнүн ар кандай принциптери жана ыкмалар камтылган. Бүгүнкү күнү заманбап орнотуулар төмөнкү өндүрүштүк жана каржылык чыгымдар менен иштөө үчүн жасалат. Атап айтканда, атайын электрондук түрдө бардык көзөмөлдөөчү түзүлүштөрдүн ишине көз салат. Анын натыйжасында ашыкча жоготууларга жол берилбейт. Наша технология подключает к своей сети различные приборы, такие как приборы учета, которые помогают. Биздин технологиялык ресурстарды натыйжалуу пайдаланууга арналган түрдүү куралдарды желеге кошууга мүмкүнчүлүк берет. Электр энергиясын, газ менен жылуулукту, сууну эсептөөчү куралдар. Булардын бардыгы керектелген ресурстардын көлөмү тууралуу маалыматтардан башка сапаттык маалыматта берет. Атап айтканда, энергия, чыңалуу, температура, гигакалория жана дагы башкаларын. Эсептегич куралдардын баары зымсыз жана абдан эффективдүү. Температура, гигакалории и так далее. Все эти счетчики абсолютно беспроводные, супер энергоэффективные. Серепчилердин айтымында, бүгүнкү күндө дүйнө жүзү келечекте энергоэффективдүү жашоо жолун издеп келет. Ушундай өзөктүү маселенин чечимин издөөгө кыргызстандык долбоорчулар менен курал жабдыктарын өндүрүүчүлөр да өз салымын кошууда. Мы уже потребляем все то, что производим. Биз учурда өзүбүз өндүргөн электр энергиясын толук керектеп жатабыз. Ошондуктан жакын арада бизнес менен үй чарбалары энергоэффективдүү жашыл чечимдерди издей баштады. Башкача айтканда, маселени чечүү керек болду. Бул рынокко катышуучулар үчүн тийиштүү мыйзамдык база иштелип чыккан соң бул тенденция жалаң күчөй берет деп ойлойм. Борбордук Азия региондагы өлкөлөрдө жашыл энергия булактарынын бардык түрлөрүн өнүктүрүү мүмкүнчүлүгү бар. Анын ичинде күн энергиясын натыйжалуу пайдаланууунун дарамети зор болгондуктан күн панелдеринин өндүрүшүн жолго коюу абдан пайдалуу болот дешет адистер. Буга кошумча инженерлер жердин жылуу энергиясын пайдаланып, тоо өзөндөрүндө чакан гидроэлектростанцияларды курууну, ал эми чарба кожолуктарын шамал электростанциялар менен камсыз кылууну сунуштайт. Башкача айтканда, жашыл энергияны алуу менен үнөмдөөнүн ыкмалары жана жолдору жеткиликтүү. Ошондой эле бул багытта илимий изилдөөлөр жүргүзүлсө, жашыл экономика түзүүгө мыкты негиз болуп берет.